Күнүмдүк турмушка керектелүүчү сегиз насаат. Биринчи. Бактылуу болууну каалайсыңбы? Анда беш маал намазды өз убагында оку. Экинчи. Жүзүң нурлуу болуусун каалайсыңбы? Анда тахажжуд намазын көп оку. Үчүнчү. Берекелүү, жыргал жашоону каалайсыңбы? Анда Курани Каримди көп оку. Төртүнчү. Ден соолугуңдун чың болуусун каалайсыңбы? Анда нафил орозону көп карма. Бешинчи. Жүрөгүңдүн тынчтануусун каалайсыңбы? Анда истигфарды, астагфираллах деп көп айт. Алтынчы. Кайгы кападан арылууну каалайсыңбы? Анда Аллага көп дуба кыл. Жетинчи. Кыйынчылыктан чыгуунун жолун издеп жатасыңбы? Анда ла хаула ва ла куввата илла билла, күч кудуреттин бардыгы Алладан гана деп көп айт. Сегизинчи. Өмүрүңдүн, ырыскыңдын берекелүү болуусун каалайсыңбы? Анда пайгамбарга көп салават айт. Аллахумма солли аля сайдина Мухаммад.